түшүмө жылан көп кирет чакпайт бирок кээ бир күндөрү күн ара кире берет бул эмне себептен болушу мүмкүн түштөгү жылан көбүнчө жин болот жин ошон үчүн сиз иншаалла карап туруп жинден сактана турган дубаларга бекем болуңуз ачыткан абага кирип атканда кийим чечип атканда өзгөчө сааркы кечки дубаларга намаздан кийин дубаларга жатаарда даарат менен жаткан жериңизди бисмилля бисмилля деп бир сыйра күүп жыландын шариятта өкімі қандай жылаандын шорпосын дарычылыкка итсе болобу же етін қайнатып ошол суға жуынса болобу кокус арам болып қалса жылаандын еті қайнатылған идишти қанша жолы жуып құрғатыш керек жыландын шариятта өкімі өлтіруш керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтқан ким жылаанды бір коюп өлтүрсө эң улуу соопту Екі қойса, екі қой өлтүрсө кичине азыра қалады. Үш қой өлтүрсең ондан дағы. 10 жолу ұрғылап атып өлтүрсөң ондан да. бирок сооп аласың инсанға инсанга душман инсанға жылан душман албетте жыланды издеп жүрүп өлтүрөм сооп табам деп керегі жоқ. Келіп қалса, келіп келип калса намаз оқып отқанда да, мысалы, ошол келіп қалса жыланды өлтүргүлө деген да мисалы жыландын өкүмү жылан арам шорпо порпосы болбойт жеген тияк бияктар мунун баардыгы болбойт эгерде ошол эме болуп калса бир идиш аякка ошону кууп эме болуп калса тооба кылыңыз биринчи идиш аякты бир жолу жакшынакай жууп койсоңуз ошол жетиштүү аны жакшынакай ошо жууп коесуз ошол жетиштүү сексен жаштан жогору жашаган энелердин тажыясына барсаң ийне жип тарак самын беришет анан ага атап намаз окуп койгула деп беришет суроо мындай динде ба окуй елекмін қантип оқу дейді hmm. мындай кейбір жерлерде ошол улуу энелерибиз сексен токсонго чыгып калган ушулардын кичине азыр сиз айтып аткандай нерселерин берет бирок ал ошол нерселери мураска бөлүнгөндөн кийин болсун бир ийне жиби дагы эгерде эненин эненин мүлкүнөн мурассыз берилсе ал зулумдук болуп калат ал адал болбойт мураска бөлүнгөндөн кийин же өзү айтып кетті, мені мына жиптеримди мұна ал мына мұна э ушул бей бечараларга же осы туғандарға берип койгула деп осуят айтып кеткен болсо анда адал айтқан емес бі, анда мураскорлордун ортасында бөлүнөт қайсы кайсы мураскор өзінің тарауынан белек кылып ийрсе ал адал алса бола берет алса болу берет анан намаз оқып деген мәнісі ұшыл, екі рекет қажет намаз окуп эле кадимкидей ұшының сообу ошо кимди қайсы ене болса ұшыға бағыштап қойыз болды. Намаздың парызында сәждай сах қылса болобу деген намаз фарыз болсын, важип болсын, сүннет болсын, напил болсын, бардық намаздарда сәждай сах бар Егерде ал парыз нары вере, жылып кетсе важип нары бери жылып же болбосо кетсе аларга сажда сахпа парзда дагы бар жашым 55 беште төрт ұл 1 қызым бар балдардың балдардын 30 да кичүүсү 18-де. аялым балдар тарапта балдарым мені жаман көріп қалышты. Сіз сиз тооба кылыңыз дагы каттоону күчөйтүңүз ушул күнгө чейин алладан даг кечирим сураңыз балдардан дагы алардын убагында мүмкүн карабай койдуңуз бирок сиздин бала чаканы багып кийим кече таалим тарбия ооруп калса дары дармек дегендей ошон үчүн иншаллах азыр эми будан тооба кылып балдардан дагы кечирим сурагандай кылып акыңызды кайра берип дуа кылып жакшы мамиле кылып туруңуз белек бекче менен барып жакшы болуп кетет адам өлгөндө көп мал союп ысырапчылык айрыкча тоң районунда ушул тыйылса жакшы болот эле эми баардык эле райондо тоңдо деле башка райондо деле бизде көбүнчө адам өлгөндө ысырапкерчилик өтө көбөйүп кетет чындап эле буну көңүлгө алышыбыз керек мындай болбойт андан көрө жакшы садака жарыя кайрымдуулука иштеткенибиз жакшы тажияда караш деп эт жебей коюшат ошол туурабы эми тажиядагы үч күндөн кийин мурас бөлүнгөндөн кийин тамак берсе андан кейін, мысалы, мурас бөлүнбөстөн туруп көбінше жетим балаларға, же болбосо қарыз алып чай бере турган болса, анда ал жақсы емес, ал болбойт атам менден чоң акемді кечтим үйге келбе деп алып деле ойлай ойлой қайра кайра бұл бул оңолбойт адам болбойт еле дей Алла. эми аталар азыркы айтпадыкпы сабактын башында даатул салатун мустажабат үч дуа булар қауыл болған дуба атаның балаға болған дубасы болады ошон үчүн жакшылыктын дубасын кылыш керек азыркындай кечтим ак кылдым деген дуа болбош керек атадан бирок мына кайра баласын жакшы көрүп кайтарып атпайбы кайтарып атат бирок кээде ушундай болуп атанын тилинен бир дуба чыкканда периштелер амин деп койсо анда жакшы эмес ал ошо эки бир болуп калса анда ал баланын келечеги болбой калат ошон үчүн бүгүнкү учурдагы кичине мұндай мындай тоң мойындығынан, баш ийбестигинен қыжалат болып, ренжіп, тескері дуа бере ийрбеш керек да